Азамаса. Синим углом. Боец весовой категории 77 килограмм. Рост 177 сантиметров. Представляет команда Кыргызстан. Ему 26 лет. Чемпион по ушу санда. Чемпион Кыргызской республики по боксу. Чемпион Кыргызской республики по боевому самбо. Профессиональный рекорд. 4 победы, 1 поражение и 0 ничьи. Команда Атилла. Тренер Мики Халыков. Встречаем. Беделов. Асхан. Красным углом, весовая категория 77 килограмм, рост 185 сантиметров. Ему 24 года. Представляет команду «Мангуст», Узбекистан. Тренер Мансур Дугизбаев. Встречаем. Юсупа Джасу! Это покой судьи. Внимание бойцу красного угла. Минус 1 балл за перевес. Бойцы в середину. Жана 77 килограммга чейинки салмак чембирдиктеги мелдештерди баштайбыз. Жасур Юсупов Өзбекстандык спортчуга бир упай кептилет. Ал мелдештен ушул ашыкча салмак менен дагы келген экен. Демек Асхат Беделов биздин мекендешибиз ушул каршы беттешке чыгат. Айтор Атилла клубунун өкүлү болгон мекендешибиз профессионалдык рингде 5 беттешүү өткөрүп 4-үндө жеңишке жетсе бир жеңил ызасын тарткан. Ал ушул ушу санда боюнча биздин өлкөбүздүн чемпиону. Ошондой эле бокс менен чана самбонун күжүрмөнтүрү боюнча дагы өлкө биринчилигинде жеңишке жете алган. Ал ортодо каршылашынын бутуна кирип барып аны жыгытып алып үстүнө чыгып ошол кандайдыр бир ишенимдүү кадамдарга барууга умтулган. Биздин мекендештерибиз ушул жерде каршылаштарына караганда ушул алда канча ичендүү кадамдарга да барып келген жакшы эле. 26 жашта ал калык Микишовдун кол алдында машыгып келгенде эсиңиздерге салып өтөбүз. Ал эми Жасур Юсупов Мангуст спорт клубунда машыгат. 24 жашта, боюнун узундугу 185 сантиметр, машыктыруучусу Мансур Тугузбоев жана эки спортчунун ортосундагы беттеш чындыгында бир кыз татсек болот. Ашыкча салмак менен чыккан ушул Жасур Юсупов кандай өзүн көрсөтүп алат байкайбыз. Азырынча толугу менен Асхат Беделовду басып алганын дагы көрүүдөбүз жана ойбой абалдын көзөмөлүн беттешинин ошол жүрүшүн өз көзөмөлүнө Жасур Юсупов алып алгысы келет. Байкайбыз ашыгышпайт, болушунча алар кылдаттык менен чеберчилик менен дагы өз кадамдарына өз элдештерин өткөрүүгө дагы ашыгып жаткандарын көрүүдөбүз. Чындыгында активдүүлүк жок, бири бирин байлап алгандан кийин аларды туруп калган элдеште улантууга калыс чакырат. Асхат Беделовдун ушул колдорун бийигирээк көтөрүп беттешти улантууга машыктыруучулар чакырат. Жасур Юсупов жалгыз кубатуу сокууга менимче басым жасагысы келет жана Жасур Юсупов болушунча ашыкпай күтүп турганын дагы көрүтөбүз. Ал эми Асхат Беделовдун ушул сол көзүнө дагы кубаттуу соккусун өткөрүп алган экен. Демек азыр Асхат Беделов ушул Бали өзүнүн түз соккуларын өткөрдү жана кардан түз эки сокку. Мекендешибиздин эгер ушул буга чейинки басып өткөн жолдоруна токтоло турган болсо кандай, жерден дагы турган абалда дагы каршылашына караганда ушул мыктыраак болушу керек. Ал бокс боюнча жана күжүрмө самбо боюнча ошондой эле ушу санда боюнча дагы жеңүүчү аты калган. Асхат Беделов бүтөт. Жасур Юсупов жалгыз кубаттуу соккусуна басым жасагысы келет, күч атасын таанып айтты. Бирок канча дагы ошол машыгы жеңишке болгон талпынуу умтулулар ошол нерселер көбүнчө жеңишти алып келерин баардыгыбыз жакшы билебиз. Ар бир ошол ийгиликтин артында талыкпаган
Минет эмгеки жатат. Асхат Беделев. Азар. Жасурду. Мынтип. Мынтойгу менен. Басып туруп алганан кийин сол колу менен мунтуга дагы. Алган экен жана менчи сол толугу менен Жасур Юсупов. Карсылашын кой бербейт. Ой-ой. Кизе менен дагы. Кварган жана Асхат Беделев. Азыр Жасур Юсуповту мунтуп жатып алгандан кийин өзбекстандык спортчу албетте кубаттуу соккулар менен коргонуудан башка чамасы дагы жок, багынган жок. Тескерисинче сокту жолдоп кутулуп чыгып кетүүгө дагы турушат. Асхат Беделев бар күчү менен мунтуп көрдү, жыйынтык чыккан жок жана карсылашынын үстүнө өлтүрүп алгандан кийин кубаттуу соккуларды жолдой ала. Буга чейин Жасур Юсупов мындай абалдан чыгып кеткен болчу, бирок бул ирет мекендешибиз аны чыгарып алууну дагы Бексүүдү кубаттуу соккуларды жолдоп берет жана биринчи раунд жыйынтык алгандан кийин спортчулар албетте өздөрүнүн деңдерин басып алгандан кийин экинчи раунддун алкагында дагы өзгөчө ишенимдүү ушул жүрүштөргө барат деп күтөбүз. Жана Асхат Беделев менен Жасур Юсуповдун ортосуна беттешинин экинчи раундуна кайды. Билебиз, биринчи бөлүктүн жүрүшүндө Асхат Беделев алда канча активдүү болду. Мейли туруусу канын абалда, мейли жерде болсун, каршылашына көрө соккуларды жолдоп ушул өзүнүн үстөмдүгүн жүргүзө алды. Бирок каршылаш анын сол көзүнө кубаттуу сокку өткөргөн дагы бир караганда көрүнөт. Бирок ал менимче мекендешибизге эч кандай тоскоолдук жаратпайт деп ишенгибиз келет. Байкап көрөбүз, спортчулар бири бирине жакын келди жана эч кандай ушул катачылыкка дагы жол берүүнүн аракетин көрүшөт. Ой-ой, түз сокку Асхат Беделевтен бар. Бали деп алкого дагы татырлык жана түз сокку менен каршылашын андан ары кайрадан эки жептер. Менимче мекендешибизге ушул түз соккуларга көрүп басым жаса деп дагы көрсөтмөлүн чыгарды. Лоу кик, бирок Жасур Юсупов андан кетинчиктеп дагы койгон жок, дагы өзүнүн сол буту менен каршы соккуну жолдоп көрдү. Кайрадан жерде кармашты жүргүзүү алда канча ийгиликтүү болорун Асхат Беделев байкап калган сыяктуу жана спортчулар мынтип соңуна чейин таймашууга дагы даяр. Асхат Беделев оттун оң сол колу менен кайрып турган болчу, анан чыгып кетет жана кубаттуу сокку бар. Асхат Беделев мунтуга өтүп алганын көрдүк жана мына ошол жерде менимче биздин мекендешибиз эми кое бербеши керек. Буга чейин дагы мунтуп турган жерден кое берип салган жана Жасур Юсупов багынууга аргасыз болду дагы. Асхат Беделев мына ошол кармаган жеринен бул ирет кое берген жок, соңуна чейин каршылашын мунтуп туруп алды дагы. Анын натыйжасында мынтип экинчи раунддун башында мунту ыкмасы менен дагы жеңишке жеткенин көрүүдөбүз. Чындыгында Жасур Юсупов азыр каршылашынын мунтусуна кандай ошол түшүп калган дагы өзү байкабай калды. Асхат Беделевди жеңиши менен куттуктайбыз. Ал эми ардактуу кадырман мекендештер, биз сиздер менен кайрадан амандашканга чейин деп коштошобуз. Кызматыңыздарда мен Бактияр Кыдыргалиев болдум. АВФ 76 Provide 33 мелдешинин калган берүүлөрүн дагы НТ Спорт телеканалынан көрсөңүздөр болот. Кайрадан